Очень плохо кончит. И вот этот вот можете сохранить для архива. И потом не раз вы убедитесь, что сегодня народ ведет себя, может быть, по-другому, завтра, послезавтра может повести совсем в другом направлении. Опять-таки без вмешательства каких-то политиков. А какие нарушения вы можете ответить во время голосования? Мы изначально все фиксируем, изначально. Мы вчера 8 документов задокументировали и отдали Центральной избирательной комиссии. До этого мы несколько кандидатов отдавали документы о нарушениях. Вы, представители средств массовой информации, сами видите в социальных сетях, какие абсолютно умонепостижимые сюжеты распространяются, вы сами видите это. Не обязательно это надо говорить устами Мадумарова. Да, пожалуйста. Как вы думаете, почему, какие причины были? Какая основная причина, которая привела к такому разрыву? Я, может, опоздал, может, на это уже отвечал? Причина, да, причина только в одном. Все вот эти вот программы переделаны. Программы переделаны, дорогие друзья. Здесь кыргызские представители средств массовой информации, вы, я смотрю, из России, прекрасно понимают, что когда 1 500 000 избирателей принимали участие на парламентских выборах, первичные итоги стало известно исключительно через какое-то время, через сколько дней. А сейчас моментально, минута в минуту все появляются. Так ведь? Это уже заранее подготовленная программа. Будете ли вы оспаривать результат вообще? Вот, ваши дальнейшие действия завтра? Мы об этом будем советоваться, будем разговаривать, будем совещаться. Бүгүн шайлоо тилкелерине жарандардын аз келгендиги дагы айтылды да. Анан мындан улам жана форма 2нин мындай таасири тийдиби, жоюп салган деген Жок. ойлор айтылып атат да. Жок. Пикириңиз кандай? Форма 2 анчалык таасири тийбейт форма 2нин. Жарандардын келбей койгондугу биринчиси бул протест. Бул каршылык. Бул референдумга коюлган маселеге каршылык. Бул ушундай бир жапайычылыкка болгон каршылык. Эл, тилекке каршы, биздин касиеттүү элибиз ошол бөтөн өлкөлөрдүн жетекчилерине суктанып, тамшанып, бөтөн өлкөлөрдүн ийгиликтерине тамшанып жүрүп, баягы кайран эл үмүт акталбай аткандыгын кайра-кайра баса белгилешип, мына ушундай чечимге барды го деп ойлойм. Ал эми башкаруу формасы боюнча жана президенттик, парламенттик өтүштөр жетишерлик мындай жүргүзүлдү, буга пикириңиз? Мен муну бир канча жолу айттым. Эгер Түркия ушундай өзгөртүү киргизелиби деп 14 жыл талкуулашты. Россия Федерациясы бир жыл талкуулады. Биздикилер 14 жумада талкуулаган жок. Биздин эл эмес, ошону сунуштап аткан депутаттар дагы түшүнгөн жок. Муну билесиңер да, эми кайра кайра айта бергенден май чыкпайт. Дагы суроо? Азыр алдын ала эсептөөлөр боюнча Садыр Жапаров 80% деп атат. Буга чейинки эгемендикти алгандан бери ушунча пайыз алган президент болду беле? Мынчалык жапайычылыкка канчалык жамандап айналып президенттерди, алар да барган эмес. Аларда да бир аз мындай бир тартынуу деген бар эле да. Көрбөгөндүн көргөнү курусун деген эле сөз бул. Ушундай. Сизге кызмат сунуштаса, кандай карайсыз? Бул кайдагы кызмат, эгер биз конституцияны тебелеп тепсе, бүт баарын тебелеп тепсе бараткан болсок. Сиздер дайым сурай бересиздер, Мадумаровго кызмат сунуштаса болобу? Мен кызматтын кулу эмесмин. Мен кызматка мурдум бүткөн жок. Биз конституциялык мыйзамдык талаага келгиле деп айтып атабыз. Келсин. Анан ушу кыргыз журналисттерин дайым ушул кызыктыра берет, э. Кызмат сунушсуз барасызбы? Ушул суроо берилиш керек деп күтөм ар дайым. Сөзсүз берилет. Эртең менен дагы бересиңер муну. Кечиресиз, буга чейин Жапаров тууралуу көп эле саясатчылар өздөрүнүн пикирлерин айтып атышат ошол эле эфирлер аркылуу, бирок ага карабай эл Жапаровду эмне себептен колдойт? Эл колдоп аткан жок Жапаровду. Баягы эле баягы жанакы фейктер бир бүгүн бир сиздин кесиптешиңизден бирөө кирип айтты эле, бир жерге чакыргандан бара калсам, 300 компьютер тизилип турат деп. 300гө жакын компьютер тизилип турат. Ар биринде 50дөн аккаунт эсептесеңиз, Жапаровду бүгүн кыйкырып аткандардын жалаң бүт баардыгы фейктер. Ошондой. Алардын жазганынан эле карабайсыздарбы? Кандай маданий деңгээли, кандай деңгээлде болуу керек? Кандай сөздөрдү колдонуп атат? Байкап атасыңарбы өзүңөр? Ошону бир көкүрөгүндө бир сезими бар, мен инсанмын деген бир сезими бар адам. Ошондой сөздөрдү жазабы? Эч качан жазбайт. Скажите, пожалуйста, вот в этой ситуации вам больше всего за что обидно? Обидно за наш народ, потому что каждый раз народ Кыргызстана, вы знаете, с восхищением смотрит, завидует другим государствам, руководителям других государств, там, где они себя ведут очень грамотно и по государственному ведут. А у нас каждый раз появляются какие-то очередные шуты. Вот этот период, период смуты, к сожалению, в Кыргызстане уже длится достаточно долго. И вот эти переживания и такие силовые захваты власти, к сожалению, в Кыргызстане уже стало носить постоянный характер. Это перманентный характер носит. Я думаю, что из одного выбора в другой выбор все больше и больше народ начинает просыпаться. И ведь сегодняшний бойкот, практически бойкот, 21% населения, жителей столицы, это прямой бойкот. Они ни во что не верят уже. И почему так быстро выходят итоги голосования? Днем нашему руководителю штаба отправили. Вот примерно вот такие результаты ожидаются к вечеру. Она полностью совпадает. То есть это было изначально известно. Вы сказали, что будущее Кыргызстана может быть омрачено, да, вот, тяжкими последствиями Да. после этих выборов. Какие примерно это последствия, как вы думаете? Это очередная революция или что? Или? Нет, боже упаси от революции. Да. Народ Ваше видение народ как быстро политика. поймет. Завтра, послезавтра народ поймет. К сожалению, мы же кочевники, так моментально реагируем на какие-то события и начинаем осмысливать. Долго лежим, долго размышляем, а потом какие-то вопросы решаются достаточно быстро. Сегодня не политики, не претенденты обмануты, сегодня обманут народ. Впервые ваш коллега задал вопрос. Пять президентов, были ли такие случаи, что с первого раза сразу за 80% перевалить? Это такого не было. Такой дикости еще не было. Мне помнится, что имеющий огромный авторитет и доверие, когда Владимир Владимирович Путин баллотировался в 2000 году, у него было 52%. Тогда, когда он пользовался безупречным авторитетом. До такого авторитета Джапарову далеко и даже и в мыслях не допустишь. Потому что народ, когда во что-то, в кого-то верит, они, я допускаю, что они могут определенные надежды возлагать. Но за последние, скажем, 10 дней, за последнюю неделю нам известно было, в какую сторону двигается настроение нашего населения. И у нас есть предварительные итоги, и у нас есть расценки, и какой политик сколько стоит. И вот последние данные онлайн, и вы следили тоже, по-моему. Вот, пожалуйста, последние данные. Так, у Мадумарова 47%, у Садыра Джапарова 46%. Пожалуйста. Это онлайн, это настроение населения. Здесь никого не может заставить. Пожалуйста. Вот это и есть картина. Сегодняшняя картина. Что это, простите, за цифры, откуда они? Это уже в течение месяца проводят Шайлоо 2021 выборы. Это Like KG. Вот. Они целый месяц проводили опрос. И 10 января 2021 году на президентских выборах за кого голосуете? Вопрос. Один вопрос только. Здесь вот 47% за Мадумарова, 46% за Джапарова. Здесь 3% за Абдиля Сегизбаева. И потом идет Каныбек Иманалиев. Вот такие вопросы. А скажите, каким вы видите свое будущее в политике и видите ли вообще? Любой политик после каких-то выборов будет, безусловно, разочарован. Разочарован бывает, что он как политик не состоялся, разочарован бывает за судьбы страны, разочарован бывает, что его страна опять-таки не стала цивилизованной страной. И я, честно говоря, мне жалко моего народа. Жалко. Потому что каждый раз какая-то группировка приходит и начинает издеваться над этим народом. И народ быстро, достаточно быстро почувствует, как он был оболванен. Очень быстро почувствует. Осмысление, осознание, наверное, на следующий день уже утром приходит. Безусловно, пока бьется мое сердце, я буду бороться против вот таких вот людей, которые проводят эксперименты, бесконечные эксперименты над нашим народом. Безусловно, не буду равнодушным человеком. Я не хочу наблюдать просто. У вас есть планы по парламентским выборам? Как? Планы по парламентским выборам. Вот самая трагедия, большая трагедия в этом и заключается, что и раз, если они пришли, то они пришли надолго, это раз. Во-вторых, нелегитимный парламент они могут продлевать до бесконечности. Я следующий их шаг могу расписать, что они теперь быстро этими же депутатами будут принимать Конституцию. Они будут ссылаться на то, что народ проголосовал 80% за президентскую форму правления, и под этим лозунгом будет принимать Конституцию. Пока эту Конституцию не примут, этот парламент не будет распущен. То есть беззаконие будет еще длиться очень долго. Все? Эки суроону катар берейин. Шайлоо болду. Ошо шайлоодон кийин бир катар талапкерлерге иш козголот, камалат деген дагы сөздөр айтылып келген. Эми шайлоо бүткөндөн кийин айтсаңыз, сиздин кабарыңыз барбы, бул жөнүндө ким камалышы мүмкүн? Эми шайлоолор бүткөндөн кийин камалат ал бул дегендер биринчиден өздөрүнүн ич арасынан камалышы мүмкүн. Себеби бүттү, алар кызматын өтөп бүттү. Алар менен кошо айтышы мүмкүн. А кимдердин кандай иштери бар экендигин коомчулук жакшы билет. А эми шайлоону күтүп отурушту, ал башка маселе. Мен айтып аткандай эле баягы саясий соода. Эгер сен мени колдоп келген болсоң, мен сага тийбейм. А эгер колдобой мага каршы чыга турган болсоң, анан кийин көрөсүң деген соода. Бул жерде укуктук маселе эмес, бул жерде саясий маселе каралышы мүмкүн. Бирок кимдер экенин айтпай эле коелу, көз ачыктык кылбайлы. Менимче, коомчулук деле өзү жакшы билет кимдер экенин. Болдубу? Акыркы суроону берип алсам болобу? Сиздин болжомуңузча, баягы немени тандашпадыбы, башкаруу формасын? Эми бул конституцияны, азыркы жазылып жаткан конституцияны кайсыл убакка өткөрүшү мүмкүн эми? Бул конституцияны азыркы мыйзамсыз, өзлөрүн өздөрү жанакындай мөөнөтүн узартып алган парламентке алар үчүн аябай жакшы. Себеби кечээ көрүштү да, биримдик болуп барды, башка болуп барышты, мындай бир учук чыгып кетти эле. Кудайга шүгүр, 2 айдан бери кичине аластап аластап отурушу өздөрүнө келишип атат. Мына ушул депутаттардын колу менен кабыл алат. Ушул депутаттардын колу менен эми ошол конституцияны кабыл алат. Мына эл 80%ы добуш берди президенттик болсун деп, баягы конституция деп атпайбызбы, накта конституцияга алып барганда, андан кийин чыркырап, андан кийин безилдеп чыгышы мүмкүн. Бул күндөр алыс эмес. Все, рахмат баарыңарга, ийгилик, аманчылык болсун. Урматтуу Говорит ТВ мультимедиалык агенттигинин көрүүчүлөрү, азыркы тапта өзүңүздөргө белгилүү болгондой, президенттикке талапкерлердин бири Мадумаров Адахан Кимсанбаевич жалпы журналисттердин суроолоруна жооп берди. Анда ал үчүнчү жолу шайлоонун жыйынтыгын тааныбай тургандыгын, алдын ала жыйынтыгын тааныбай тургандыгын билдирди жана ошондой эле бир катар референдум жана башка суроолор боюнча дагы жооп берди. Азыркы учурда биз Эфирди жыйынтыктайбыз. Дагы башка эфирлерди чагылдырганга чейин саламатта туруңуздар.